بسم الله الرحمن الرحيم. İbn Asir rahimahullah aytkan, al bid'atu bid'atan. Bid'at iki türlü bolot degen. Bid'at degенди түшүнүп алдык да, жаңы нерсе да, диндеги жаңы пайда болуп аткан нерселер. Бирок ошол диндеги бардыгы эле жаңы пайда болгон нерсе адамды адаштырууга алып келе береби? Же бир аз бөлүнөбү? Ошол туурасында сөз. Bid'at iki türlü bolот дейт. Bid'atu hadin ve bid'atu dalal. Tuura жолдун bid'atı, adашуунун bid'atı дейт. Кайсыл нерсе Алланын өкүмүнө каршы келе турган исламда жаңы пайда болгон нерсе болсо, жана Алланын элчисини алып келген нерсеге каршы болсо, анда бул жаман бидат болуп эсептелет дейт. Ошо пайгамбарыбыз айткан, адашууга алып бара турган бидат болот. Ал эми кайсы нерсе Алла Таала рухсат берген, пайгамбарыбыз алып келген нерсе динге ылайыктуу болсо, анда ал рухсат берилген жакшы бидаттардын арасына түшөт дейт. Жаңы, бирок ал жамандалган жаңылык болуп эсептелбейт. Балким ошону кылган адамдар, эгер сооптуу иш болгон болсо, анда мактоого татыктуу болот. Себеби пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам башка хадисте "Ман санна суннатан хасанатан". Хадисте айтып атат, ким эгерде бир жакшы жолду пайда кылса. Демек мурда жок болчу андай амал, кийин ошол жакшы бир ишке себепчи болду. Кимде ким жакшы бир жолду пайда кылса, кана алейхи ажруха, кана лаху ажруха, ага сообу да берилет, ва ажру ман амила мин бадихи, андан кийин кимдер амал кылса ошонун дагы сообу бериле берет. А бунун каршысында кимде ким эгерде жаман бир жолго себепчи болуп калса, анда ошол жамандыктын дагы жана жамандыкка кийин ошол жолго түшүп канча күнөө болсо, анын дагы күнөөнүн кесепети бунун мойнуна түшө берет дейт. Демек ушул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып жатат, эгер бардык эле диндеги жаңы болгон нерсе, бул адашуу боло бербейт. Балким кээ бир жаңы нерселер соопко алып келет, Кур'ан хадистин көрсөтмөсүнө ылайыктуу болсо, эгер Кур'ан хадистин көрсөтмөсүнө каршы келип калган болсо, анда ошолор адашуу жана адамды тозокко алып бара турган, аны кылса, аны жайылса, күнөөгө себеп боло турган бидат болуп, мына ошолор эсептелет дейт.